2010 жылы кабылданган Кыргыз Республикасынын Конституциясы 2-чи бөлүм адам укуктары жана эркиндиктери 47-чи берене. Ар ким ден соолугун коргоого укуктуу. Мамлекет ар бир адамды медициналык жактан тейлөө үчүн шарт түзөт жана саламаттыкты сактоонун мамлекеттик, муниципалдык жана жеке секторлорун өнүктүрүү боюнча чараларды көрөт. Акысыз медициналык тейлөө, ошондой эле жеңилдик шарттарындагы медициналык тейлөө мыйзамда каралган мамлекеттик кепилдиктердин чегинде жүзөгө ашырылат. Кызмат адамдары кишилердин өмүрү жана ден соолугу үчүн коркунуч туудурган фактыларды жана жагдайларды жашырып койсо, мыйзамда көрсөтүлгөн жоопкерчиликке кириптер болот. Кыргыз Республикасынын Конституциясынын жаңы долбоору, 2-чи бөлүм экономикалык жана социалдык укуктар, 43-чү берене. Ар бир адам ден соолугун коргоого жана медициналык камсыздандырууга укуктуу. Медициналык камсыздандыруу шарттары мыйзам менен аныкталат. Мамлекет ар бир адамды медициналык жактан тейлөө үчүн шарт түзөт. Саламаттык сактоону мамлекеттик, муниципалдык, жеке жана башка мекемелерде өнүктүрүү боюнча чараларды көрөт. Мамлекет медициналык мекемелердин кызматкерлери үчүн зарыл шарттарды түзөт жана аларды социалдык жактан коргоону камсыз кылат. Кыргыз Республикасынын жарандары мамлекеттик саламаттыкты сактоо мекемелеринин тармагынан акысыз пайдаланууга укуктуу. Медициналык тейлөө ошондой эле жеңилдик шарттар мамлекеттин эсебинен мыйзамда каралган мамлекеттик кепилдиктердин чегинде жүзөгө ашырылат. Кызматкерлер тарабынан адамдын өмүрүнө жана ден соолугуна коркунуч туудурган фактылар менен жагдайлардын жашырылышы мыйзамда белгиленген жоопкерчиликке тартылат. Жарандарды медициналык жактан акы төлөтүп тейлөөгө мыйзамда аныкталган негизде жана тартипте жол берилет. Дагы бир маанилүү норма мурунку редакцияларда жок. Норма бул албетте ушул медициналык кызматкерлер боюнча болду. Мамлекет медициналык кызматкерлердин ишмердүүлүгүнө атайын шарттарды түзөт деп белгиледик. Мына ушул COVID-19 убагында мына бул чоң маселе болду, медициналык кызматкерлердин иштөө шарттары. Жана ошол нерсе, ушул көйгөйлөрдү эске алып туруп, ушул медициналык баардык кызматкерлерге иштөө шартын мамлекет камсыз кылат деген маанилүү норма сунуш кылынды. Андан сырткары Кыргызстанда ар бир жаран бекер социалдык камсыздандырууга укуктуу, медициналык тараптан бекер социалдык камсыздандырууга укуктуу деген норманы киргизип сунуш кылдык. Андан сырткары Кыргызстанда ар бир жаран ушул мамлекеттик ушул медициналык жайлар менен бекер колдонууга укуктуу деген да маанилүү норма сунуш кылынды. 2010 жылы кабылданган Кыргыз Республикасынын Конституциясы 2-чи бөлүм жарандык. Жарандын укугу жана милдеттери 53-чү берене. Жаран өзүнүн жарандыгына жараша укуктарга ээ жана милдеттерди аткарат. Бир дагы жаран конституциялык мыйзамда белгиленген учурлардан жана тартиптен тышкары өзүнүн жарандыгын өзгөртүү укугунан ажыратылышы мүмкүн эмес. Кыргыз Республикасынын жарандары болуп эсептелген адамдарды мыйзамдарга жана Кыргыз Республикасы катышуучу болуп саналган эл аралык келишимдерге ылайык башка мамлекеттин жарандыгына тийиштүүлүгү дагы таанылат. Кыргыз Республикасынын чегинен тышкары жашаган кыргыздар башка мамлекеттин жараны болгондугуна карабастан жөнөкөйлөштүрүлгөн тартипте Кыргыз Республикасынын жарандыгын алууга укуктуу. Кыргыз Республикасынын жарандыгын берүүнүн тартиби жана шарты мыйзам менен аныкталат. Жаран республиканын чегинен сыртка чыгарып салынбайт же башка мамлекетке берилбейт. Кыргыз Республикасы өз чегинен тышкы жерлерде жарандарын коргоого жана калкалоого кепилдик берет. Кыргыз Республикасынын Конституциясынын жаңы долбоору 2-чи бөлүм жарандык, жарандын укуктары жана милдеттери 51-чи берене. Кыргыз Республикасынын жарандыгы адам менен мамлекеттин өз ара укуктарын жана милдеттеринин жыйындысынан көрүнгөн туруктуу укуктук байланыш. Бир дагы жаран өз жарандыгынан ажыратылышы мүмкүн эмес. Мыйзамдарга жана Кыргыз Республикасы катышуучу болуп эсептелген эл аралык келишимдерге ылайык Кыргыз Республикасынын жараны болгон адамдардын башка мамлекеттин жарандыгына тийиштүүлүгү таанылат. Өзүн Кыргыз Республикасынын элине таандык экендигин далилдеген ар бир адам Кыргыз Республикасынын жарандыгын жөнөкөйлөтүлгөн тартипте алууга укуктуу. Кыргыз Республикасынын чегинен тышкары жашаган кыргыздар башка мамлекеттин жараны болгондугуна карабастан жөнөкөйлөтүлгөн тартипте Кыргыз Республикасынын жарандыгын алууга укуктуу. Кыргыз Республикасынын жарандыгын берүүнүн тартиби жана шарты мыйзам менен аныкталат. Кыргыз Республикасынын жарандыгынын паспорту мамлекеттин менчиги. Кыргыз Республикасынын жараны республиканын чегинен сыртка чыгарылып салынбайт же башка мамлекетке берилбейт. Кыргыз Республикасы өзүнүн жарандарына өз чегинен сырткарыдагы коргоо жана колдоо көрсөтүлүшүнө кепилдик берет. Мурда Кыргыз Республикасынын жарандыгында турган жарандыгы жок же чет өлкөлүк жарандар же жарандыгы жок адамдар жашап турганга укуктуу жөнөкөйлөтүлгөн тартипте алууга укуктуу. Өзгөчө дагы белгилей кетүүчү норма ушул 2016 жылкы баягы акыркы конституциялык референдумда
Өзіңіздер білесіздер, ұшыл жарандықтан ажырату механизмі кіргізіп ұсыныш қылынған болды. Ұшыл жарандықтан міндеттендіріп ажырату механизмін біз жоққа шығарып, так норманы ұсыныш қылды. Қырғыз Республикасында ешкім өз қалаусынан сыртқары Қырғыз Республикасының жарандығынан ажыратылбайды деп. Ал эми ошол 2016 жылы ошол конституциялык тиешелүү мыйзамдар менен Кыргыз Республикасынын жарандыгынан мамлекет ажыратуу мүмкүнчүлүгү атайын каралган болчу. Бул кескин туура эмес, адам укуктарына, эркиндиктерине, фундаменталдык укуктарына карама каршы келет. Себеп дегенде ошол Кыргыз Республикасынын жарандыгы болуп төрөлгөндөн кийин мамлекет да, уюм да, орган, башка адам да милдеттендирип күчкө салып андан жарандык тартып албаш керек. Бул кескин туура эмес, адам укуктарына дал келбейт. Ошондуктан биз ушул жанагы жарандыкты өз каалоосунан сырткары ажыратуу механизмин жокко чыгардык. Бул дагы мындай адам укуктарын коргоодо өзүнүн оң таасирин берет деген ой пикирдебиз. Кыргыз Республикасынын конституциясынын жаңы долбоору 1-бөлүм конституциялык түзүлүштүн саясий негиздери 10-берене 1-пункт. Жалпыга маалымдоо каражаттарынын мамлекеттик органдардан жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына маалыматты алуу, аларды жайылтуу жана сөз эркиндиги укугу кепилденет. 2-пункт. Кыргыз Республикасында цензурага жол берилбейт. Жалпыга маалымдоо каражаттары эркин жана өз ишин мыйзамга ылайык жүргүзөт. 3-пункт. Кыргыз Республикасында маалыматтык коопсуздук мамлекет тарабынан корголот. 4-пункт. Өсүп келе жаткан моунду коргоо максатында Кыргыз Республикасынын элине таанылган адеп ахлактык баалуулуктарына, аң сезимине карама-каршы келген иш-аракеттер мыйзам менен чектелет. 5-пункт. Маалыматты алууга жана жайылтууга чектөө коюлучу иш-чаралардын жана чектөөлөрдүн тизмеси мыйзам тарабынан белгиленет. Сөз эркиндиги Кыргыз Республикасында аябай маанилүү. Ошол сөз эркиндигинин ошол биздин 4-түнчү ошол массалык маалымат каражаттары Кыргызстанда 4-түнчү бийлик болуп эсептелинет жана демократиянын эң негизги элементтеринин бири. Ушуну эске алып биз ошол сөз эркиндигин колдогон бир топ нормаларды сунуш кылдык. Анын арасында Кыргыз Республикасында сөз эркиндиги чектелбейт. Кыргыз Республикасында цензурага тыюу салынат жана Кыргыз Республикасында сөз эркиндигин чектеген жана массалык маалымат каражаттарынын ишмердүүлүгүн чектеген мыйзамдар кабыл алынбайт деген маанилүү нормалар киргизилди.